Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбекулу айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Дүйшөмбү 6-июль Түркмөнстандын Лебап облусунда бийлик кайрадан жарандардын сакалын күчтөп алдыртууда. Бул тууралуу Азаттык радиосунун Түркмөн кызматы билдирди. Түркмөн бийлиги акыркы бир нече жылдан бери сакал коюп жүрүүгө каршы күрөшүп келет. Европа өлкөлөрүндө коронавирус эпидемиясынын экинчи толкуну башталды деп билдирет Евроньюз. Учурда Испанияда дээрлик 300 000 адам карантинде. Чейшемби 7-июль. Жогорку кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбековдун сөөгү аларча көрүстөнүнө жерге берилди. Акыркы сапарга узатуу зыйнатына маркумдун кесиптештери жана саналаштары катышты. Өзбекстандын Фергана облусу Баткен облусуна жалпы баасы 6 300 000 сомду түзгөн медициналык шаймандарды берди. Анын ичинде коргонуучу каражаттар, ооруну аныктоочу лабораториялык шаймандар бар. Шаршемби 8-июль. Борбор калада коронавирус жана пневмониядан каза болгондордун көмүү кызматынын баалары көтөрүлдү. Бул маалыматты 24KG сайты Бишкектеги Сөөк Коюу агенттигинин башкы инженери Куланышбек Усупаевке таянуу менен жазып чыкты. Казакстанда мамлекеттик органдарга жана улуттук компанияларга автоуналарды жана эмеректерди сатып алууга тыюу салынды. Мораторий 3 жылга уланат. Бул тууралуу коңшу республиканын финансы министрлигинин Facebook-тагы расмий баракчасында айтылат. Бейшемби 9-июль. Саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримов пневмония кабылганы. Ал эми анын орун басары Нурболот Үсөнбаев дагы ооруп жатканы, анда коронавирусту чакыра турган оорунун белгилери болуп жатканы кабарланган. Жогорку кеңештин депутаты Куанычбек Жумалиев пневмония элдети менен ооруканага түшкөн айтылды. Анын абалы оор экенин, жасалма аппаратта жатканын жарандык активист Мелис Айсбеков жазып чыкты. Жума 10-июль. Мурдагы саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев медициналык каражаттарды чет өлкөгө саткан деп шектелүүдө. Бул тууралуу укук коргоо органдарындагы ишенимдүү булак 24KG сайтына кабарлады. Дубай коронавирусту жеңгенин салтанаттуу түрдө майрамдады. Дубайдагы талаа ооруканасы акыркы бейтапты чыгарып, жабылганын чет элдик маалымат булактары билдирди. Чубак ажы өмүрүн элдин руханий жактан оңолуусуна арнады муфтийдин билдирүүсү. Чубак ажы Жалилов 11-июлга караган түнү улуттук госпиталда үзүлгөн. Жакындары анын пневмонияга кабылып, абалы оорлошуп кеткенин айтышты. Муфтий Максатбек ажы Токтомушев оорудан каза болгон Чубак ажы Жалиловду эскерип билдирүү жасады. Эске салсак, аалым 11-июлга караган түнү улуттук госпиталда үзүлгөн. Жакындары анын пневмонияга кабылып, абалы оорлошуп кеткенин айтышты. Кыргыздын мыкты уулу ааламдан өттү. Бул дүйнөдөгү мусулман эли үчүн чоң жоготуу, суук кабарды угуп кабыргам кайышты. Чубак ажы Жалилов бала кезинен билимге ээ болгон тырышчаактыгы менен деңиздей терең илимге ээ болгон. Ислам диринин коомчулукка жеткирүүдөгү эбегейсиз салым кошту. Канчалаган мыкты адистерди даярдап, өзүнүн алган билими, тажрыйбасы менен бөлүштү. Маркум Чубак ажы өз өмүрүн элибиздин руханий жактан оңолуусуна арнады деп айтылат муфтийдин билдирүүсүндө. Ал муфтияттын жана өзүнүн атынан Чубак ажы Жалиловдун жакындарына үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтып, элди сабырдуулукка чакырды. Абдышүкүр Нарматов. Бүгүн элибиз Чубак устаздан айрылган жок, дин илиминен айрылды. Абдышүкүр Нарматов кыргыз элине кайрат айтып, маркум Чубак устаз менен сүйлөшкөн акыркы сөзүн социалдык баракчасына жазды. Илим жөндөн жөн жоголбойт, таалымдардын кетүүсү менен жоголот. Устаз, өзүңүзгө жакшы караңыз. Сиз үммөткө керек адамсыз. Чубак устаздын мага айткан акыркы сөздөрү ушул болду. Саат 8:00 сүйлөштүм эле. Мен жакшымын. Өзүңүзгө караңыз, үммөткө керексиз деп менин көңүлүмдү жубаткан. Көп өтпөй суук кабар келди. Бүгүн элибиз Чубак устаздан айрылган жок, дин илиминен айрылды. Диндин туусун көтөргөн мураскордон пайгамбардын мураскорунан айрылды. Пайгамбарыбыз Аллах Таала дин илимин жөн эле көтөрүп кетпейт, таалымдардын өмүрүн алуу менен
маселен көтөрөт деген. Бүгүн Орто Азияга эле эмес, бүт ислам дүйнөсүнө белгилүү алымыбыздан айрылдык. Барыбыз Аллахка таандыкпыз, барыбыз ага кайтабыз. Аллахтын тагдырына ыраазы болобуз. Аллахты ыраазы кыла турган сөздү гана сүйлөйбүз. Мындан башка аргабыз да жок. Устазды эскерип, анын эл үчүн, дин үчүн жасаган ат көтөргүс эмгегин жазсаң, жыйнак-жыйнак китеп болоор үчүн. Бирок азыр оозума бир ооз сөз келбей, айтарга сөз таппай ултурам. Устаздын үй бүлөсүнө туугандарына, жакын санаалаш досторуна, илимин алган шакирттерине, кыргыз элине жана жалпы мусулман үммөтүнө терең кайгыруу менен көңүл айтам. Алым кетсе, анын орду бош калат, канча күн чыгып, канча күн батпасын, ал боштук толбойт. Кылымда бир жаралган алымыбыздын барар жери бейиш болсун. Аллах таалам билип билбей кетирген күнөөлөрүн кечирсин. Устазыбыздын жайдары жүзү уккан жанды бир жылмаюуга аргасыз кылган куйкум сөздөрү, жүрөк түпкүрүнө барып жайгашкан орундуу сабактары ар дайым элесибизде сакталат. Кайрат кыл кыргыз элим, жамандыктын арты ушул болсун, деп жазат Абдышүкүр Нарматов. Курсан Асанов эки тараптуу пневмониядан дарыланып соту артка ажылды. Курсан Асанов өпкөнүн эки тараптуу пневмониясына чалдыкты. Бул тууралуу өзү билдирүү жасады. Асанов шаардагы ооруканалардын биринде дарыланып жатканына байланыштуу сот жараяны жылдырылган. Курсан Асанов ишенимден кетти деген негиз менен 2019 жылдын 13 августунда кызмат ордунан кеткен. Жана ага карата кылмыш иши козголуп, үй камагына алынган. Анын артынан жан сакчысы Дамирбек Пайзылда уулу кармалып, өкүл баласы Турсунбек Бейшенбековтор кошо кармалган. Бирок баш коргоо чарасын тандаган сот аларды үй камагына чыгарган. Мындан сырткары Асановдун жубайы жана туугандары да суракка чакырылганы айтылган, деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Борбордук шайлоо комиссиясы эки партияга үгүт иштери үчүн эскертүү берди. Борбордук шайлоо комиссиясы эки партияга эрте үгүт иштери үчүн эскертүү берди. Комиссиянын баамында бирик жана реформа саясий уюмдары учурдагы мыйзамдарды бузуп жатышат. Белгилегендей, 4 сентябрга чейин саясий бирикмелер үгүт иштерине катыша албайт. Партияларга кайрымдуулук марафонун уюштурууга жана шайлоо жарышынын бардык баскычтарында ыктыярчы болуп иштөөгө тыюу салынат. Борбордук шайлоо комиссиясы Кыргызстандагы акыркы эпидемиологиялык оор кырдаалга байланыштуу элге жардам берүүгө ниеттенген саясий партияларды республикалык штаб же жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында түзүлгөн штаб аркылуу жардам көрсөтүүгө чакырды, дейт Фабула чекит кейжи сайты. Бишкекте күндүзгү стационарларда кезек күткөндөр азайды. Акыркы 2 күндө Бишкек шаарында ачылган убактылуу стационарларда кезек күткөндөр азайганы байкалууда. Бул тууралуу 10 июлда Бишкек шаарынын мэриясы билдирди. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күндө шаар аймагында 9 күндүзгү стационар ооругандарды тейлеп жатат. Акыркы бир жумага жетпеген убакыттын ичинде күндүзгү стационарда 11370 адам жардам алды. Коомдук фонддордун жана ишкерлердин жардамы менен дагы бир нечесин ачуу пландалууда. Адамдар топтолбош үчүн айрым стационарлардын кире беришинде электрондук кезек терминалдары орнотулду, деп жазат элдик медиа порталы. Мурунку вице-премьер Алтынай Өмүрбекованы Финпол 10 июлда суракка чакырганы маалым болгон. Аз өтпөй Өмүрбекова өзүнүн социалдык тармактагы баракчасы аркылуу суракта эмне болгону тууралуу ой бөлүштү. Урматтуу достор, мен үчүн тынчсыздангандардын баарына рахмат. Бардыгы жакшы. Мен сурактан келдим. Кытайга берилген гум жардам тууралуу бир нече суроо берилди. Өмүрбекова дары-дармектерди, мед каражаттарды саткан деп мени сындап өрттөп жибергенге шашкандарга айткым келет. Дал ушул Өмүрбекованын демилгеси менен өлкөдөн сыртка дары жана мед каражаттарын пандемия учурунда чыгарбай туруу чечими кабыл алынган. Андыктан бирөөнү күнөөлөгөндөн мурун маалыматты тактап алууну сунуш кылам. Мени билгендер менден бир да мүнөт шек санашкан жок деп ойлойм. Ал эми бул кабар менен элдин башын айланткысы келгендердин абийирине койдум. Азыр башкысы вирусту жеңишибиз керек. Өзүңөргө, жакындарыңарга кам көргүлө, деп жазган Барс медиа сайты. Аида Исмаилова көп жарандардын каза табуусуна шарт түзгөндөрдүн бири. Журналист Канышай Мамыркулова Аида Исмаилова өзүнө ылайык келбеген кызматка уялбай келип, көп жарандардын каза табуусуна шарт түзгөндөрдүн бири, уят, деп пост жазган. Чын эле вице-премьер-министр Аида Исмаилова өкмөттүн ишин артка тартып, жарытылуу эмгегин көрсөтө албады. Бир да күн аткаруу кызматында иштебеген депутат гана болгон Аида айым колунан эч нерсе келбесе, элдин убалына калбай, сыйы менен кетип калса эп болмок. Мамлекеттик кызматтын баркын кетирди, элдин ыйы уктатабы, сурагы болот, деп жазат Арба чекит кейжи сайты. Стамбулдагы атактуу Айя София музейи мечит катары элге ачылат.
Түркияның мамлекеттік кеңеші 10 июльда шығарған шешімі менен Стамбулдағы атақтуу Айя София музейі мечет қатары елге ачылары жарияланды. Бұл туралы шетелдік басылмалар жазып шықты. Мамлекеттік кеңеш 1934 жылы министрлер жиынында қаулаланған Айя Софияны мечеттен музейге айлантуу туралы шешімі жоққа шығарылғанын жана мұндан кейін Айя София имараты Фатих Султан Мехмет хан фондуна таандық болғанын хабарлады. 1453 жылы Султан Мехмет II башында тұрған Осман түріктері Константинопольді қаратып алғандан кейін Айя София мечетке айланған. Ошондой эле мурдагы чиркөөнүн төрт тарабына төрт мунара тургузулган. Осман империясынын тушунда дээрлик 5 кылым бою Айя София мечети мусулмандар үчүн Меккедеги Кавадан кийин келе экинчи ыйык жай болуп турган. Түрк Республикасынын негиздөөчүсү Мустафа Кемал Ататүрк 1935 жылы мечетти музейге айландырган. Христиандарга жана мусулмандарга таандык элементтер ушул күнгө чейин сакталып калган. Бул жай 1985 жылы ЮНЕСКО-нын дүйнөлүк мурастар тизмесине киргизилген. Жыл сайын бул архитектуралык эстеликти көрүү үчүн миллиондогон туристтер Стамбулга келишет. Шаар жетекчилигинин маалыматына ылайык 2019 жылы эле бул жайга 3,5 миллиондон ашык зыяратчы келген деп жазат Барс медиа порталы. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган пропуск керекпи? Облус шаарларга кирип чыгууга чектөө коюлду аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. 9-чу июлдан тарта облустар аралык каттамдар токтотулду. Бул чектөө качанга чейин уланары белгисиз, анткени республикалык штаб чектөөнү абал жакшырганга чейин деп билдирди. Баса белгилеп кетүүчү жагдай облыстын ичиндеги шаар райондорго каттамдар ачык бойдон калды. Болгону облыстан облыска кирүүгө чектөө бар. Мындан улам бүгүн Ош облусун Жалал-Абад жана Баткен менен туташтырган эки жерине блокпосттор коюлду. Мындай чектөө өлкөнүн бардык облустарында болот. Ал жерлерде санитардык врачтар жана күч түзүмдөрү кызмат өтөшүп, жүргүнчүлөр тыкыр текшерүүгө алынат. Бишкектен келаткан автоунаалар болсо, башка жактан болсо, алар өтө берет. Бирок жанагындай жүргүнчүлөрдү ташыган автоунаалар өтпөйт. Ошону эле айтып коелу. Калгандары район аралык чектөөлөр жок. Мүмкүн тоого барып жайлоодо бир азыркы убакта баягы сүт ичебиз, кымыз ичебиз дегендер бар. Андайлар барса дагы мындай бир изолированный өз-өзүнчө отуруп өзлөрүнө мындай айтканда ошол үй бүлөсү менен эле болсо деген чакырыкты айтабыз да. Облустар аралык коомдук транспорттор жана 7 орундуктуу таксилердин каттамы токтотулду. Ал эми такси кызматтары 3 жүргүнчү алуу шарты менен иштей берет. Бирок карантиндик посттордон өтүүдө ар бир адамдын документтери текшерилет. Облустан башка облуска ооруканага бараткандыгын тастыктаган жана иштеген жеринен жазылган тактама менен гана өтүүгө болот. Мындай документтерсиз киргизилбейт. Бүгүн түшүндүрүү эскертүү иштери жүрүп жатат. Эртеңден көзөмөл ката алдашат. Жылып жүрүүчү ар бир райондун кире беришинде жылып жүрүүчү жол кыймыл көзөмөлдөө кызматкерлери жана участкалык милициянын өкүлдөрү менен биргеликте түшүндүрүштөрдү жүргүзөт. Бул жерде суроо болушу мүмкүн, мурдагыдай пропуска киришим жок, пропуска эч кандай киргизилбейт. Бул жерде болгону жана жүйөсүз эле ар жакка мейманчылыкка каттап же болбосо тойлорго бараткан жарандар болсо алардын чектөө киргизилип жол берилбейт. Мечиттер жабылбайт. Болгону жума намазын окуу үчүн чогулууга тыюу салынат. Беш убак намазы мечиттерде сактык чараларын көрүү жана аралыкты сактоо менен гана окулушу шарт. Жаназа намаздары маркумдун жакын туугандарынын катышуусунда гана болот. Дүйнөдөгү мусулман мамлекеттердеги диний алымдардын чыгарган фатваларынын негизинде муфтият ушундай чечим кабыл алган. Кыргызстанга бир катар чектөөлөр кирди. Мындай чечимди республикалык ыкчам штаб кабыл алды. Эми облустар аралык каттамдар белгисиз мөөнөткө токтотулат. Мечиттерде жума намаздарын жамаат менен окууга тыюу салынат. Эс алуучу жайларда жаратылышта ар кандай иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынган. Тыкыр көзөмөл кылуу дагы күчөтүлөт. Киргизилген чектөөлөр кырдаал турукташканга чейин уланат. Буга чейин аз гана адамды камтыган той аштар өтүп, аларга күч түзүмдөрү эскертүү берүү менен чектелишчү. Эми мындай сайрандоолорго тыюу салуу токтому чыгарылды. Мындан ары дароо чара көрүлүп, бир жолку эскертүүдөн кийин жазага тартылат. Ошондуктан жаратылышка жөнөгөндөр топтолуп, оюн зоок уюштургандарга дагы көзөмөл күчөтүлөт. Ошол маарекелерди өткөзүп, ошол жерден орун жүргүзүп алган болсо, анда кылмыш козголгонго чейин каралган жоопкерчилик. Сейилдөөчү жайларда жаш балдар менен чыгып маска тагынбай жүргөндөрү дагы чектеп, эгерде мындай зарыл болбосо көчөгө чыкпаганга түшүндүрүштөрүн жүргүзүп айтабыз. Эгерде
Биринчи жолу айтканга болбосо, экинчи жолусунан да штраф салганга туура келет. Кошумчалай кетсек, коңшу өлкөлөрдө кайрадан карантинге кайтышкан. Бүгүндөн тарта 1 августка чейин Өзбекстанда катаал карантиндик режим киргизилди. Андагы чектөөлөрдүн арасында 65 жаштан жогорку улгайгандар коомдук жайларга чыгуусуна тыюу салуу бар. Ал эми Казакстан карантинди апта башында киргизип 19 июлга чейин белгилеген. Анда сулуулук салондорунан тарта бардык коомдук жайлар тейлөө кызматтарынын иши токтотулган. Көчөдө 3-төн ашык кишинин чогуу басуусуна тыюу салынган. Роза Ахматжан кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Мен кошулам, карантинди күчөтүш керек, эл туура түшүнсө. Област эмес райондорду да жабыш керек, мурдай эле жаап таштаса жакшы болмок. Нарындын губернатору уктап жатабы, нарынды да жаба тургула, нарынга вирус барбасын. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.